Саламатсыңар, урматтуу жолдошум. Биз мен кайрадан кыргыз элинин Манас баатырлык эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен мурда силерге айткандай, мен Манас Сагым Өрөбактын варианттын негизинде 5 томду мындай кылып Манас романын кара сөз түрүндө жазганмын. Бул китептеримдин баары азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Билим берүү академиясынын чечими менен орто мектептердин кыргыз адабият программасына кошулган. Ошондой эле мен мектеп окуучулары үчүн 8-11 класстын окуучулары үчүн мындай жумуш дептерлер түзгөнмүн. Алар дагы мектеп программасына киргизилди. Китептин жогорку деңгээлде жазылган белгиси катары мен бул китебимди көрсөтсөм болот. Былтыр Өзбекстанда Ташкентте жарык көргөн түрк адабиятынын бермектери аттуу 100 томдук бүткүл дүйнөлүк антологиянын 88-томуна менин Манас романымдын 1-томунун өзбекче котормосу чыккан. Анын автору белгилүү өзбек жазуучу акыны Рахим Карим. Азыркы учурда мен Манастын 2 бөлүгү болгон Семетейдин үстүнө иштеп жатам. 1-том романымды бүтүп, азыр 2-томду жазып жаткан мезгилим. Мындан тышкары мен мына бир нече айдан бери YouTube'да ушундай видео тосмолор аркылуу чыгып, эпос жөнүндө айтып кеткен романымды өзүмдү окуп жатамын. Видео тосмолор орус жана кыргыз тилдеринде чыгарылса, анын орус тилдеги видео тосмода аны дүйнө жүзүнүн 112 тилиндеги субтитрлер коштойт. Мына мен роман жөнүндө кыскача айтайын дегеним ушул. Эми силердин уруксатыңар менен мен өзүмдүн чыгармамды окууну улантсам. Акундун сөзүнө макул болгон түлкү бүт журтуна кабар салып, тирүү калган аскерлерди чакыртты. Жоокерлердин соо болгондор өздөрү, жарадарлардын шериктери жетелеп, жүрөк койдо энтелеп, канга келишип, эсепти жүргүзгөндө 70 000 аскер курман болгондугу билинди. Ушунча көп аскердин айрылганына пушайман болгон оогандыктар жер жаңыртта айгайды салышты. Көрдүңөрбү, туугандар, кайрылды чогулгандарга акын. Биз кыйынсынып, өзүбүздү аюу көрүп, кыргыздарга асылдык. Бирок аюунун жолбоско кантип алып жетсин? Кыргыздар бизди жолбосто тутушуп, таш талканыбызды чыгарды. Эсибиз барда этегибизди жабалы. Биз акылыбызды болжоп, Манаска багынып бергенбиз соң. Кыргыздар сенин жүрөгүңдү аябай чүрүп койгон окшойт. Баатыр нааразы болуп сүйлөдү түмөн. Жок, мен эч кимден корккон жан эмесмин. Кыргыздар кылайып пикир кылбаган, кылган иши тобокер. Бар болсо бардай жеп кеткен, жок болгон болсо колунда тобокер акка деп кеткен. Уруу касиеттүү төрөлөр. Жолбосду билесиңер го баргар? Ооба, эчтеп отурган. Белгилүү болгондой, жолбостор жолдошту издебей, эч кимден коркпой, жалгыз жүрүп, оокатын өткөрүшөт. Кыргыздар да ошондой жолбош болгондуктан сөзүмө кулак салгыла. Кандай сунушуң бар? Айта бер. Үмүттүү карады ага эси чыккан түлкү. Туугандар, өз сурагың өзүңдө. Ынансаңар сөзүмө. Алдыруучу көрүнбөйт. Азыр кыргыз көзүмө. Биз камалбайлык, тарайлы, калыба сүйбөй карайлы. Кыргыздардын өкүмүнө көнүп, каралыгын өтөлү. Өйдө болгон учурда алар төбүскө жетет. Акындын сөздөрүнөн кийин бир топ убакытка айланада тынчтык өкүм сүрүп, чогулгандар анын айткандары жөнүндө терең ойго батышты. Акын мен аябай таң калтырдым. Башын өкүнүчтүү чайкады. Бармактары кылсылдаткан түлкү.
ал кыргыздарга багынып берүүнү сунуштап жатат. Мындай карасаң, анын сөздөрү элибиздин чыныгуулунун эмес, чыккынчынын сөздөрүнө окшоп жатат. Балким муну кыргыздар паралап сатып алгандыр. Түлкү бир саамга алты тактысынын жанында турган акунга шүктү деп бир аз ойлонгондон кийин оюнан кайтты. Жок, деди канчынын. Акун саткын эмес. Мен аны көптөн бери билем. Ал эч бир иш чала кылбай, тапшырмаларды дайыма так аткарган. Эли желбиш күн күйгөн жигиттердин бири. Эгерде ушундай азаматтардын дагы жүзү болсо, элибиз эч кимге кор болбосо, жаргал турмушта жашайт. Бирок эмне себептен акын мындай сөздөрдү сүйлөп жатат? Туура биз кыргыздарга жеңилдик. Эртең бар күчүбүздү топтоп каршы чыксак, аларды жеңип алуубуз мүмкүн. Өзүнүн таттуу кыялдарына алданайын деген кан кайрадан кайгылуу башын чайкаган. Жок, акын туура айтып жатат. Биз азыр кыргыздарды жеңе албайбыз. Эгерде мындай өтө күчтүү калкка багынып бербесек, алар бизди тукум курут кылат. Бирок бул учурда кыргыздар түбүбүзгө башкача жол менен жетпейби? Атап айтканда, каршылык көрсөттүңөр, аскерлерибизди кырдыңар, дароо багынып бербедиңер деп бизди четтен өлтүрө баштаса, эмне кылабыз? Анда кайда качабыз? Кимге арманыбызды айтабыз? Мен ушун акундан сурайынчы. Менин бул жөнүндө Манас менен сүйлөшүп, кандайдыр бир келишимге келгендир деп үмүттөндү Түлкү. Биз сен айткандай кыргыздарга багындык дейли. Суроолуу деди акунга, ачуу чындыкка мындан өчкөн Түлкү. Анда бизди кыргыздар басмырлап, кектеп, душмандык кылгансыңар деп, кийин сазайыбызды бербейби? Түбүбүзгө жетпейби? Жок, кыргыздар аябай бирешен калк. Алар бир жолу караттым деп, бизге кадалып, баарын сорсоң деп кекене турган эл эмес. Коркпостон багынып берсек, аман калабыз. Акындын ишенимдүү айткан сөздөрүнө адамдар уюп, анын сунушун аткара турган болушту. Макул, алардын жалпы оюн билдирди Түлкү. Өлөңдүү жерде өрттөгөн өткүр Манас баатырдан өлбөй келген Аманжан өзүң болгон Акун хан. Журтка чачтың жардыкты, кылбаптыр кыргыз тардыкты. Кыргызстан аман келген болсоң, келгениңди куттуктап, кандыгымды сага өткөрүп берейин. Сенин жаркып көңүлүң толсун, жан куттугу болсун. Алты таксынан түшкөн Түлкү иңисин жанына келип, анын башына падышалык тажын кийгизди. Элдин колдоосун алган Акун Манастын алдына барганга тиешелүү даярдыктарды көрүүгө буйрук берди. Кудайга шүгүр, кубанды ичинен Акун. Агам азыркы кырдаарды туура түшүнүп, айткандарым макул болуп, мен ойлогондон кыйла акылдуу экендигин далилдеп, эли жерибизди кызыл кыргындан сактап калды. Кудай буйрса, эми Айкөл менен сүйлөшүп, элине амандык сурайм. Манас сөзүндө туруп, эч кимге тийишпесе, бул биздин чоң жеңишибиз болот. Мен анын көңүлүн алуу үчүн жетиштүү түрдө алтын күмүштөрдү алып, белектерди аябай мол даярдап, алдына барайын. Кол куушуруп, мол байлык менен келгенибизди, мөлтүрөгөн кыздарыбызды тартуулап жатканыбызды көргөндө, баатыр базасынан кайтпастан шабуулун токтотушу мүмкүн. Албетте, ушунча дүйнөбүз кетип, эң сулуу кыздарыбыз кыргыздарга олжо болуп жатканы аябай өкүнүчтүү. Бирок мындай кылганга аргасызбыз.
тыныш жатқан қырғыздарга өзүбүз тийишип биринчи болуп катылдык. Катагандын кошоюна кол салып, анын элин бөлүнттүк. Унусы аз келгенсип, эл кошоюдун уулу Аликени өлтүрүп салдык. Бул кечирилиш аябай кыйын кылмыштар. Эмнеси болсо да, Кудай бизди колдоп, кыргыздардын кызыл кыргынынан аман алып калсын. Калаадагы калың жұрт 70 нарттай тартууга даярдашып, түлкүнүн казынасынан 2 атка жүктөп зар алып, аттан желек байлатып, 68 наамачыны астына салып сайратып, 80 миңче кыз келин гүлдөй жүзүн жайнатып, кыргыздардын алдына жөнөштү. Көчүтүн алдында уларга сатта бараткан кымбат баалуу кызыл чепкенчен, кызыл өтүкчөн, башына алтын таажы кийген, белиндеги жазык кара кургак алтын саптуу узун кылычты байлаган акун Сандыргалы Манастын бар көйүнө барып, саламын айтып, таазим кылды. Кел, акун, мээримди тосуп алып канды Манас. Сен кече уурду алып келип, жаныңды аман сактоону Кудайдан тилеп отурсаң, азыр болсо таажылуу, тактуу кан болуп кайтып келгениң кут болсун. Рахмат, баатырым. Мен өзүбүздүн тек жайыбызды сага айтып берейин. Түз аарылардан болуп, азим шарт кабылда ооган болуп жүрөбүз. Бизде силердин түрк урууларынан 5 урук кыргыздар жогу жашайт. Биз Катаган, Тейит, Кандыны, Манас бизге келсе, булар бизге каралашпайт, душман болот деп аябай аңдыдык. Өз алуубузду билбей чабуул кылып, алардын 50-60 мыктысын кырып салдык. Ким экениңди билбей, сага да касылып, 70 миң элибизден айрылдык. Туура айтасың, акун, ичинен ойлонду Манас. Алыңарды билбей бизге катылдыңар. Силер бул ачуу чындыкты түшүнгөнчө канчалаган эр азаматтарыбыз курман болуп, канчасы жаратылып, Кошоевамын Алики уулу да шейит кетти. Эгерде кыйынсынбастан жөн жүргөнүңөрдө ушунча аскерлериңер набыт болбой, биз да жигиттерибиз деп айрылып, кайгыга батпайт элек. Өлгөндөрдүн өзүнүн шору, суу жооп берди Айкөн. Силердин эми мындан кийинки максатыңар кандай? Силер менен унутпакта болобузбу же чабышып бири-бирибизди өлтүрүшөбүзбү? Жок, башым чайкадакмын. Силер менен чабышууну, урушушту каалабайбыз. Кече бизде кара кийип, кан жутуп, калкымда кайгы көбөйдү. Кара кыргыз кырган деп, калгыңа жаман кеп болуп, ыйлап жаткан адамдар көп. Сураныч, шаарга кирип, шат болуп, көңүлүңүздү көтөрүңүз. Биз менен дос болуңуз. Макул. Рахмат, баатыр. Эгер айтканыбыздарга макул болсоң, курман болгон 70 миң аскерлерибизди эртелеп көрүнгөнгө уруксат бер. Көмө бергиле. Баатыр анын өтүнүчүн четке какпаган акун аябай кубанып кетти. Кудайга шүгүр деп ойлонду акун. Манас айкөл киши экен. Ушунчалык кылмыштарды жасап, аларга кол салып, Аликени өлтүрсөк да кек сактабастан бизи кечирип, курман болгон аскерлерибизди көмгөнгө уруксат берди. Айкөлдүн көңүлү бузулуп, сөзүнөн айнып кете электе, жоокерлерибизди таап, азыркы жайдын сыгында алардын өлүктөрү чирип, айлананы булгап, баарыбызды ооруга чалдыктырбаш үчүн тезирээк көмүп алалы. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убактыбыз соңуна жетти. Мен силер менен коштошомун. Кайрадан силер менен жолугушканча саламатта калгыла.